Бишкектин ири соода борборунан орун алган бул бут кийим саткан дүкөн Кыргызстанда 12 жылдан бери иштейт. Накта Булгаардан тигилген айымдар менен эркектерге ыңгайлуу бут кийимдер Түркиядан ташылат. Патенттин негизинде иштеп келген дүкөн ээси 9 айдан бери бирдиктүү салык тутумун колдонууга өткөн. Ишкерлер үчүн мындай багыт ыңгайлуу экенин айткан дүкөн кызматкерлери ачык айкын иштеп соодасын жүргүзүүдө. Биз бул убакка чейин патент менен иштеп келгенбиз. Ушул жылдын 23-жылдын февраль айынан баштап единый налог өттүк. Аябай ыңгайлуу экен. Мамлекетибизге ыраазылык билдиребиз ушундай шарттарды түзүп бергенине. Şu men işte şükür etmez. 2024 yılının 1 yanvardan tartıp ölkönün aymağında patentin negizinde soğuda işin jürgüzü toktotulat. Oşonda patentin negizinde soğuda kılgan işkerler salık salonun başka rejimlerine ötüşü gerek. Taktap aytkanda orduna işkerler jalpı jana birdiktü salık salonun rejimlerini tandap işin ulantat. Jalpı salık rejimi salıktar koldonudagı salık mıyzamdarına jana jalpı negizdegi stavkalarga layık tölönöt. Al emi birdiktü salıktı tandagandar tömönküdöy çendermenin salık tögümün jürgüzöt. Бирдиктүү салык чакан жана орто бизнес үчүн алгылыктуу салык салуунун жөнөкөйлөтүлгөн системасы. Салыктын ставкалары жылдык кирешенин көлөмү 8 миллион сомго чейин болсо 0%, ал эми 30 миллион сомго чейин болсо 1% жана 50 миллион сомго чейин 0.5% түзөт. Бирдиктүү салык ишкерлер үчүн жеңил жана ыңгайлуу режим. Бул тутумдун негизинде иштегендер контролдук кассалык машинаны пайдаланууга жана камсыздандыруу төгүмдөрүн төлөө боюнча талаптарды, ошондой эле бир катар башка милдеттемелерди аткарууга тийиш. Бирдиктүү салык менен эгер иштейм десе, алар милдеттүү түрүндө контролдук кассалык машинаны колдонуш керек. Мындан тышкары камсыздандыруу төгүмдөрүн да төлөш керек. Ошондой эле салык кодексинде белгиленген дагы башка талаптарды аткаргандан гана ошол жана 8 миллион сомго чейин иштегендер бекер иштешет, ал эми калган жанагы 30 миллион, 50 миллион деп 0.5 жана 1% төлөп калышат. Базар ошол аймагында иштеген ишкерлер үчүн атайын ыңгайлуу шарттар да түзүлүп, ал жерде дагы салыктын ставкасы 0.1% деп сыналып жатат. Бирок бул жерде ошол базарлардын дирекциясы, эң негизгиси ошол реестрге, атайын түзүлгөн реестрге кириш керек. Салык режимдеринин бирине өтүшү үчүн ишкерлер 1 январга чейин учурдагы салыктык катталган жери боюнча салык органына арыз бериши керек. Мындай кадам салык системасын жакшыртууга, ишкерлер үчүн адилеттүү жана ачык айкын салык шарттарын түзүүгө багытталган. Нургүл Жумабекова, Нуркамил Асанов, Ала Тоо 24.